Чындыгында Аллах Субханаху ва Тааля мактоого татыктуу зат. Канчалык Алланы мактабайлы, канчалык Алланы даңктабайлы, Аллага аздык болот. Биз пендебиз. Бизди Аллах Таала жоктон бар кылып жараткан. Бүгүн барбыз, эртең жокпуз. Ааламды тарбият кылып, ааламды башкарып турган мээримдүү, ырайымдуу Аллах. 7 кабат асман, 7 кабат жер ортосундагы бардык макулуктарды жараткан Аллах. Адамдар көзөмөлдөп турган, өтө мээримдүү жана ырайымдуу, жападан жалгыз, эч кимге, эч нерсеге муктаж болбогон Аллах. Ла илаха иллаллах. Алладан башка сыйынууга, ибадат кылууга татыктуу зат жок. Мухаммадур Расулуллах, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам акыркы элчи. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам пайгамбарлардын эң акыркысы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Инни абдуллахи ва хатабул анбия." Мен Аллахтын кулумун жана эң акыркы соңку пайгамбармын. Кыяматка чейин башка пайгамбар келбейт. Башка китеп түшпөйт. Башка дин дагы келбейт. Ислам дини акыркы дин. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам акыркы хатабул анбия, барлык пайгамбарлардын эшигин жапкан соңку пайгамбар, кыяматка чейин жашоо тартибин көрсөтүп, кандай адам дүйнөдө бактылуу болот, эртең мүрзөгө барганда, караңгы мүрзөгө барганда ушул жактан анткенде бактылуу болот. Кыяматка барганда аяктан аттен кылып калбайын, бушайман болуп калбайын деп ушактан өкүнүп калбасын, аяктан жүзү жарык болсун деп үйрөтүп кеткен. Адамдын бардыгы тең, эркек, аял болсун, акыретте тозокко түшүп калбасын, түбөлүктүү бейишке барып, Аллахтын рахматына бөлөнүп түбөлүктө жашасын деп мээнет кылып, үйрөтүп кеткен пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам. Ушул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын бир аз болсо дагы өмүр баян туурасында айтып берели. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам дүйнөгө келерден мурда 50 же 55 күн мурда Пил окуясы болгон эле. Пил окуясы кандай эле? Меккеде араптын бардыгы тең көпчүлүгү Мекке Мукаррамага барып, Каабатулланы айланып башташты. Айлангандан кийин падыша Абраха деген падыша караса бардык өлкөлөр, араптар ушул жака баратат, мен дагы бир имарат саламын деди. Имарат саламын, мага дагы адамдар келишсин деди. Анан кийин имарат салса эле ага эч ким барбайт. Ичи күйүп, эмне үчүн бардык эле ушул жака барат деп ачууланып, анан көптөгөн пилдерин чогутуп, аскерим, мен ушул Каабатулланы бусам деп чыгат экен. Жолдо чыккан араптардын анча-мынча кичинекей урууларын бардыгын таңкалап жок кылат. Мекке жака жакындаган кезде араптардын малдары жайылып турган эле. Ушул бардык малдардын баарын өзүнө алып алат. Анан ошолордун арасында Абдул Муталиб пайгамбарыбыздын чоң атасынын дагы 200 төөсү дагы бар болчу. Ошондо караса бардык Каабатуллага көптөгөн аскер, күчтүү бир аскер келаткан. Ал Хабашанын падышасы Нажаши тарабынан Абраха деген аттуу бир ушундай Ямандын падышасы болгон. Анан качанда Абраханын кабары Курайштарга жеткен кезде, ошондо Абдул Муталиб өзүнүн уруусун чогутуп, бардыгына кайрылып айтты: "Коркпостон Меккени бошоткула. Каабатуллага Каабатулланы эч ким жыга албайт" деди. Анткени Кааба Аллахтын үйү. Аллах өз үйүн сактайт деп айтты. Анан кийин Абдул Муталиб Курайштын бир канча падышасын алып туруп, Абраханын өзүнө жолукканга барат.
Абдул-Мутталибтин пайгамбарыбыздын чоң атасы болгондуктан Аллах ага сүйүр берген эле. Ал өтө ажайыптуу сулуу эле, жылдыздуу киши эле, сүйүр берген эле. Болбосом Абраха ал дайыма тактада туруп сүйлөчү эле адамдарга. Сүйлөгөндө адамдар астында турчу эле, өйдөдөн ылдый сүйлөчү эле. Бирок Абдул-Мутталибтин ушунчалык сүйрүү болгондуктан ал өзү кантип тактадан түшүп жерге отурганын билбей калган эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын бардык ата теги таза болушкан. Эч кимиси жаман иш кылган эмес, зына кылган эмес. Бул пайгамбарлардын болгон шарты бирөө ушул эле. Отуруп маектешип сүйлөшүп жаткан кезде Абдул-Мутталиб Абрахадан төөлөрүн сураган экен. Менин төөлөрүмдү мага кайтарып бер деген. Абраха таң калып сурады. Өтө таң калды. Мен сенден Каабатуллону сурайт го деп, Каабатуллону тийбей деп коп сурайт деп жатсам, сен өзүңдүн бир төөлөрүңдү эле сурап жатасың деди. Дегенде Абдул-Мутталиб айтты: "Мен болсо төөлөрдүн ээсимин" деди. Ал эми Кааба анын өз ээси бар. Ал Каабанын ээси Аллах. Алла өзүнүн өйүн сактайт деп айтты. Анан кийин Абраха өзүнүн аскерлерин баарын чогутуп, эми Каабага келаткан кезде Абдул-Мутталиб Каабага барып дуа кылды. Ыйлап дуа кылды: "Я Алла, бул пенделериң өзүнүн жайын сактайт. Бул пенделериң сен үйүңдү бузабыз деп келатышат. Я Аллах, өзүң үйүңдү сактагын. Жаман адамдардын жамандыгына сактагын, я Алла" деп дуа кылып кеткен эле. Бирок Абраха ал Каабатуллону бусам деп көптөгөн аскерлер менен, пилдер менен астыга келаткан кезде Аллах субханаху ва тааля асмандан Абабил деген аттуу чымчыктарларды Аллах таала жөнөттү. Ар биринин тумшугунда шагылдар бар эле, майда таштар бар эле. Ушул аскерлерге таштаган кезде баардыгы тең жаны чыгып атты. Башына кирсе бутунан чыга турган таштар эле. Аллах өз үйүн кичинекей чымчыктар менен, кичинекей чымчыктын тумшугуна баткан кичинекей таштар менен Аллах сактап койду. Аллах сактайм десе, Аллах сактап кое берет. Аллах сактабайм десе, канча нерсеге коргонбогун, канча күчүң болсун, канча байлык билигиң болсун, Аллах сактабайм десе, эч сактана албайт. Ошондо ушундай келаткан аскер кыйроого учурады. Акыры ушул таш Абраханын денесине тийип, денесине жара чыгып, ушул жарасынан кан, ириң суудай агып баштады. Анан кийин анын ар бир мүчөсү бөлөк-бөлөк болуп шылынып түштү. Акыры анын көкүрөгү жарылып, жүрөгү сыртка чыкты. Ошондо гана анын акыркы деми токтоду. Алардын бардыгы тең, жүргөнүн бардыгы тең ушактан өлгөн эле. Анан кийин Аллах таала бир сел жөнөтүп туруп, өлүктөрдүн бардыгын агызып дарыяга куюп салган. Ушинтип Аллах субханаху ва тааля Каабатуллону Аллах таала ушинтип сактап койгон. Ушул фил окуясы болгондон кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын 50 же 55 күндөн кийин пайгамбарыбыз ааламга келди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Рабиул Аувал деген айынын 12 күнү дүйшөмбү күнү эртең менен таң атканда, чыныгы таң атканда пайгамбарыбыз бул ааламга келди. Христиандардын эсеби боюнча бул 570 жылынчы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Абу Толибтин чоң атасынын үйүнө келди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам дүйнөгө келген кезде ал жакта караңгылык басып турган, надандык басып турган кез эле. Пайгамбарыбыздын келген аламаттардын бирөөсү ушул болгон. Ушул түнү Кисранын имаратында жер титиреп, имаратта 14 устун кулап түшкөн эле. Фарс элдеринин миңдеген жылдан бери күйүп турган оттору сыйынып жүргөн, оттор өчүп калган эле. Саада деген дарыя агып турган дарыясы кургап да калган эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам келгенде нөшөрлөгөн жамгыр жаады. Кургакчылык басып калган эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам акыркы пайгамбары болуп келди. Аллах таала Кур'ан-ы Каримде айтат: "Ва ма арсалнака илля рахматал лил аламин". Эй Мухаммад пайгамбар, биз сени
бүткүл ааламга, кыяматка чейин келе турган ар бир инсандын жашоосуна, эркек болсун, аял болсун, ошонун жашоосуна сени рахмат кылып, сени мээрим кылып, боорукер кылып сени жөнөттүк. Пайгамбарыбыз мээримдүүлүктү үйрөтүп кетти. Ага чейин канчалык ташбоорлук замана эле, караңгылык замана эле, мыкаачылык замана эле бири-бирин сыйлабаган, бири-бирин өлтүргөн, ата-энелер балдарын, кыздарын намыс көргөн, намыс көрүп кыздарын тирүү эле көмгөн. Ва аммал маудату суилат, кыямат күнү тирүү эле көмүлгөн кыздар жөнүндө суралат дейт. Ушунчалык алар намыс көргөн эле. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ааламга келип, караңгылыкты жоюп, караңгылыкта жаткан үммөттү жарык алып келген. Ушунча балдыкка батып калган үммөттү чырак алып келген. Ушунчалык зөөкүрлүк заманадан пайгамбарыбыз мээримдүүлүк алып келген. Аталардын укуктарын көтөрдү, энелердин укуктарын көтөрдү. Айтты, бейиш эненин таман астында. Энеңди ыраазы кылсаң бейишке барасың. Энени нааразы кылсаң бейишке бара албайсың. Ата бейиштин ортоңку дарбазасы. Атасын ыраазы кылгандар, Аллахты ыраазы кылгандар. Атасын нааразы кылгандар, ошол бейиштин ортоңку дарбазасын жапкандар. Кыздардын даражасын көтөрдү. Кайсыл үйдө 3 кыз төрөлсө, имандуу төрөлсө, иман тарбиятын берсе, ушул 3 кыз ата-энесин бейишке алып кетет деди. Бирөө сурады, 2 кызың болсочу, 2 кызды жакшылап тарбият кылгын, ушул сени да бейишке алып кетет. Отургандардын арасынан эгерде бирөө сураса, я Алланын элчиси, менде бир эле кызым бар деп сураганда, пайгамбарыбыз ага да жооп берет эле, ушул бир кызыңды жакшылап тарбият кылсаң, ушул сени да бейишке алып кетет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөгө келди. Пайгамбарыбыз рахмат алып келди. Пайгамбарыбыз мээримдүүлүктү алып келди, адилеттүүлүктү алып келди. Кандай ата болуш керек, кандай кожоюн болуш керек, кантип мамлекетти башкарыш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам күнү дагы, түнү дагы үммөткө, адамдарга жашоо тартууну үйрөтүп кетти. Пайгамбарыбыз 7-чи күнү Абдул-Мутталиб чоң атасы атын коет. Ат койгон кезде барды Курайштарын чакырып уруусун, анан кийин салтанаттуу бир тоюн берет. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга мен мунун атын Мухаммад деген ат койдум деген. Ошондо жанындагы бардыгы тең, сиз мындай атты каяктан тамдадыңыз? Буга чейин мындай ат эч ким койгон эмес деди. Ошондо Абдул-Мутталиб өзүнүн бир түшүн айтып берди. Мен түш көрсөм, менин омурткамдан бир чынжыр алынып, ушул чынжырдын узундугу бул жактан күн чыгыштан бул жака күн батышка чейин созулду. Өйдөгү асмандан жерге чейин созулду деди. Ушул чынжыр анан айланып туруп дарак айланды. Ушул дарактын ар бир жалбырактан ушундай нур чыкты. Ушул нуру күнүн нурунун дагы нурлураак эктеди. Анан кийин түш чорган айтты. Бул демек пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам келди. Пайгамбардын артынан бул кыяматка чейин күн чыгыштан батышка чейин адамдар ээрчейт. Пайгамбардын аты көтөрүлөт. Азыр дүйнө жүзүндө ва ашхаду анна Мухаммадар Расулуллах азан болуп атат. Күбөлүк берем, Мухаммад пайгамбар Аллахтын элчиси. Пайгамбардын даражасын, пайгамбардын атын ва рафа'на лака зикрок. Эй Мухаммад, сенин атыңды биз көтөрүп койдук дейт. Канчалык дүйнө жүзүндө миллион, миллиард адамдардын жүрөгүндө пайгамбарга болгон сүйүү бар. Пайгамбарды артан ээрчим деген бар. Пайгамбардын жашоосу менен жашагандар. Пайгамбардын артан ээрчигендер. Пайгамбардын даражасын, пайгамбардын атын Аллах көтөрүп койгон. Дүйнөдө аты Мухаммад, акыретте анын аты Ахмад. Пайгамбарыбыздын даражасын Алла көтөрдү. Ал эми асманда менен жердеги периштелер пайгамбарды даңазалайт. Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде айтат: Я юхалладина аману, соллу алейхи ва саллиму таслима. Эй иман келтиргендер, силер пайгамбарга салам салават айткыла. Инналлаха ва малаикатаху юсаллуна алан наби. Жада калса Аллах өзү жана периштелер пайгамбарга салам салават айтышат деди. Пайгамбардын даражасын Аллах субханаху ва таала көтөрүп койду. Пайгамбардын сүйүүнүн белгиси туугандар. Бул өзү китеп, узун китеп. Бардыгыбыз тең пайгамбарыбыздын сүйүүнүн 4 белгиси бар. Ошо 4 белгисинин биринчиси эле пайгамбардын өмүр баянын ар бирибиз окуп,
башка бирөөлөргө алып айтып, анан жашообузга алып келүү, пайгамбардын өмүр баянын таанымайынча, пайгамбардын өмүр баянын окумайынча пайгамбарды сүйө албайт экенбиз. Анткени сүйүүнүн талабы ушул. Ким бирөөнү жакшы көрсө, аны баардыгын тааныйт. Каяктан экендигин, канча бир тууган экендигин, канча жашта, каякта окуйт, кандай хоббиси бар, баардыгын сурайт экен. Шундай эле сыяктуу урматтуу тууган, баардыгыбыз тең сүйүктүү пайгамбарыбыздын өмүр баян китебин окуйлу баардыгыбыз тең. Bir жылда bir жол болобу, 2 жол болобу, бирок баардыгыбыз тең пайгамбарыбыздын өмүр баянын окуп чыгуу бул пайгамбардын сүйүүнүн белгиси. Биринчиси. Экинчиси, пайгамбарга көп салам салават айтуу. Өзгөчө мына бүгүн жума күнү пайгамбарга көп салават айтайлы. Хадистерде көп келет салаваттын пайдасы. Bir жолу салават айткан адамга Аллах 10 күнөөсүн кечирет. 10 даража көтөрүлөт, 10 сооп жазылат. 10 жол айтсаңыз 100, 100 жол айтсаңыз 1000 болот экен туугандар. 1000 жолу салават айткандарга пайгамбарыбыз айтат, кыямат күнү бир сапта чого бейишке кирип кетебиз дейт. Үчүнчүсү, пайгамбарга сүннөттөрүнү аткаруу экен. Пайгамбар сүннөтү деген эмне? Пайгамбарыбыз көрсөтүп кетти, кандай тамак жеш керек, кандай сууну ич керек, кандай мамиле кылыш керек, аялың менен, бала чакаң менен, кошуна менен кандай мамиле кылыш керек пайгамбар үйрөтүп кеткен. Ушул сүннөттөрдү аткаруу пайгамбардын сүйүүнүн белгиси. Төртүнчүсү, Кудайым буйрса баардыгыбыз ниет кылайлы. Бара электер ажыга, умрага ниет кылайлы. Умрага, ажыга барганда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жаткан жери Мадина Мунавварага барып, пайгамбарыбыздын мүрзөсүнүн астына келип, ассаламу алейка я Расулаллах, эй Аллахтын элчиси, сизге салам болсун деп, пайгамбарга өзүңүз салам айтып барыңыз. Мына пайгамбардын сүйүүнүн төртүнчү белгиси ушул туугандар. Баардыгыбыз тең буйрса ниет кылайлы. Hadiste gelet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat. İnne avvela ma yud'a yevmel kıyameti Nuhun aleyhi salatu ve selam ve ummatuhum. Kıyamet günü tuğandar. Kıyamet günü en birinci Nuh aleyhissalam çakırılat eken. Nuh degen paygambar jana ümmötü çakırılat eken. Oşondo Nuh paygambar aytat. Hal ballagta ma arsaltu bihi. Ma ursilta bihi. Ey Nuh paygambar. Sen kayсы nerse menен жиберилген болсоң, ошону сен үммөтүңө жеткирдиңби дейт экен. Ошондо айтат экен, ооба, Алланын элчиси жеткирдим дейт экен. Ошондо айтылат, Nuh алейхиссалам силер үммөтүн айтылат экен. Силердин Nuh пайгамбар силерге дааватты жеткиздиби? Аллахтын өкүмдөрүн жеткиздиби дейт. Десе Nuh пайгамбардын коому айтат экен, жок дейт экен. Бизге жеткирген жок, бизге айткан жок, айтса биз кылат элек, аткарат элек дейт экен. Ошондо Nuh алейхиссалам айтат, кана Nuh алейхиссаламга сенин күбөң барбы дегенде, ооба күбөлөрүм бар, ал болсо Мухаммад пайгамбардын үммөтү деп айтат экен. Ошондо пайгамбар Мухаммад алейхиссалам үммөтү чакырылат. Үммөтү чакырылып алар айтат, ооба биз күбөлүк өтөбүз. Nuh пайгамбар өзүнүн элин, өзүнүн үммөтүн даават кылып Аллага чакырган дейт. Ошондо алар айтат, эй Мухаммад пайгамбардын үммөтү, силер бизден кийин келгенсиңер, кантип силер бизге күбөлүк өтүп жатасыңар дейт. Десе айтат, биз Кур'ан-ы Каримди окуганбыз. Кур'ан-ы Каримде Nuh деген сүрө бар. Nuh деген сүрөттө ушунда аят бар. Nuh пайгамбар айткан, "Дa'ауту кауми лайлан ва нахара." Мен өзүмдүн коомумду күндүзүн дагы даават кылдым, түндөсүн дагы чакырдым Аллах тарапка деген аятты окудук. Бул аят Аллах Тааланын сөзү, ал эми Алланын сөзү, бул чындык, кыяматка чейин өзгөрбөгөн деди. Бул үммөт акыркы үммөт болсо дагы, бирок кыямат күнү күбөлүк өтөт экен Аллахтын астында. Ошондуктан урматтуу мусулман бир туугандар, жараткан Аллахым баардыгыбызга пайгамбардын чыныгы, татыктуу үммөтү болушун Алла насип кылган болсун. Бул дүйнөдө туугандар, биз акыркы үммөтпүз. Бирок кыяматка ушул үммөт эң биринчи сапта турат. Эң биринчи сапта турат. Ушул үммөт биринчи бейишке кирмейинче
bir dagы başka ümmet beyişke gire albayt. Siz menen bizdin paygambarыбыз Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem birinci beyişke girmeyince bir dagы başka paygambar beyişke gire albayt. Paygambarыбыз siz menen biz üçün kança meynet kıldı, hareket kıldı, kursağına bir taş, kede iki taş baylı olgan ele. Paygambarыбыз 2 gün toyo kursağı жүрgөн emес. Paygambarыбыз denesinden teri çıkkan, bir uçurlarda denesinden kan çıkkan, uşul ümmet baktılı olsun dep. Paygambarыбыздын mehneti menen siz menen biz musulmanbız. Allah'ты tanıp Allah'tın kulçuluğun kılıp atabız. Bolbosom imansız ketken bolsok, paygambardın jolu menen jaşabagan bolsok, erteң tübölüktü akiret kütüp turat. Jaşasaң 1000 yıl armansız, akırı bir gün ölörsün. Allah'tın salgan joluna akırı bir gün könörsün. Jatasың жалgыз tar жерде, karşına hiç kim bara albayt. Atake, bayke, şef, начальник деп kol астына иштеген адистер балдарын келип кабар ала албайт. Munkar nakir degen perişteler bizke okşop bere koysan para albayt. Te kıyamat kayın bolgonço kayradan işin karalbayt. Karangı mürzöde jatabız. Erten kıyamattın ahvalı, tübölüktü akirettin ahvalı kanday bolot. Oşonun bardığın mehnet kılıp, siz menen biz üçün dua kılıp, Paygambarımız 6 saat Arafat'ta turu alıp, kolun götürüp, Paygambarımız siz menen biz üçün, ümmet üçün dua kılgan. Kızı üçün kılsa bolot ele, özün ayal bala çaka üçün kılsa bolot ele. Bürök Paygambardın 6 saat duası, ya Allah, menin ümmetimnin günösün geçir degen gana dua bolgon ele. Uşul Paygambarımız siz menen biz üçün dua kıldı. Kıyamat günü dağı bir dağı paygambar şafaat kıla albayt. Jardan bere albagan gün gelet. Nafsi, nafsi dep korko turgan gün gelet. Atаңды tanıvagan, apаңды tanıvagan gün gelet. Bирок ошол күнү дагы Пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem siz menen biz üçün mehnet kılat. Ушул Пайгамбарыбызды таанайлы. Буйруса баарыбыз тең Пайгамбарыбыздын өмүр баянын окуп чыгабыз да буйруса иншалла. Баарыбыз тең окуйлу. Салам салаватты көп айтайлы. Пайгамбардын сүннөттөрүн аткарайлы. Пайгамбарыбыздын жаткан жерин өмүрүбүздө бир барып, ушака Пайгамбарыбызга зыяратка барып келели. Жараткан Алла Пайгамбарыбыздын жашоосун, Пайгамбарга болгон сүйүүнү, Пайгамбарга эргешүүнү ар бирибизге Аллахым өзү насип кылган болсун. Амин. Ва ахиру дa'wana алхамдулиллахи роббил аламин. Жараткан Аллахым ушул жакта айтылган бардык сөздөргө амал кылууга тауфик берген. Пайгамбарга өзүнгө болгон сүйүү берген. Мамлекетибизде тынччылык болсун, аманчылык болсун. Жаман илдеттерин Аллахым өзүң алыс кылгын. Ооруаткандарга шифа берген. Ва саллаллаху аля набийил карим ва аля алихи ва асхабихи ажмаин би рахматика я архамар рахимин.